Дизайнерский ремонтто, кызыл кирпичтен салынган, 118 квадрат метр болгон, санга эмес, сапатка көңүл бурулган үй сатууга чыкты. Короолор навес, газ менен жылытуу системасы, бала бакча, мектептен көйгөй жок, документтери таптаза. Баасы 149 миң доллар, срочно деп коюлду. Дагы сүйлөшүү жолдору каралат, түз ээлери менен байланышасыздар. Достор, үйгө чейин асфальттанган жол, ушундай заезд менен киребиз. Заездда 5 метр кенен, чейген евро дарбаза салынган, короо навес, брусчатка кенен, ичине кенен автоунаалар батат. Сырткы склад, ажааткана, бул жакта очоккана, чек чейтип баардык шарттар даярдалган. Андан сырткары үй кызыл кирпичтен салынган, террасасы менен, 118 квадрат метр, жашылдандыруу үчүн жерлер. Туугандар, фундаменттин бийиктиги 1,20, подушкасы 50гө 50, бир таш кошулбай, готовый бетон менен куюлган. Бериш санга эмес, сапатка көңүл буруптур, туугандар. Полдор дагы, эшиктер дагы сапаты. Мына холл болуп калат, бөлмөлөр, потолоктун баардыгы ушундай болуп кооздукка бөлүнгөн. Оң жакка өтө турган болсок, мына, туугандар, фартуктар коюлган, газ менен жылытуу системасы. Андан сырткары бул жагынан террасага чыгып кетсек болот. Сол тарапка өтө турган болсок, туугандар, мына бул жакта ата энелер үчүн уктоочу бөлмө, өзгөчө потолоктору бийик. Уктоочу бөлмөдөн үчөө орун алган, детский бөлмө биринчи, туугандар. Ошондой эле, туугандар, түз өтө турган болсок, дизайнерский ремонт менен, караңыздар, бул жакта өзүнүн өзгөчө вид менен зал, конок бөлмөсү. Пол да каралган, караңыздарчы ичин, сапатын, кафелдердин, сантехника, электромонтаж бүткөн. Сол тарапка өтө турган болсок, мына, туугандар, терезелери өтө сапаттуу, турецкий менен коюлуптур. Ар бир нерсеге, сапатка көңүл буруптур. Түз ээлери менен байланышасыздар. 708 00 20 09 номерлерине байланышып, Новопавловкадан жаңы салынган үй издеген достор менен бөлүшүп коюңуздар. Ассалам алейкум, биз кызматтабыз.